сиз ушул мамлекеттин акыйкатчысы катары ушул биздин мурунку өлкө башчысы алмаз шаршеновичтин бүгүн ошол кишинин абалынан кабар алдыңызбы ал киши бири айтат ооруп жатат сыркоолоп жатат бир айтат укугу чектелип жатат деген нерселер айтылып атат ошол кишиден кабар алдыңызбы өзүмда жолуктум Замымда да жолукту завотделдер да жолукту бир барып жолуктук аны өзімді барып жолуктум вот эми ал кишиден бір топ маселелерди көтерді. бір топ маселелерди айтты Емі, анын бары, бұл баягы омбудсмендин компетенциясына кирбейт бұл сот прокуратура тергөөнүн компетенциясына кереткен экен албетте мыйзам боюнча соттун ишине тергөөнүн ишине эч кимдин киришкенге акысы жок аны өзүңүз жакшы билесиз мыйзам боюнча мен биринчи мыйзамды сыйлаган адам болгондон кийин мен ошону сыйлайм кармалам бирок ошого карабастан мен жөнөтүп жөнөттүм Жазы жоопторду алдык адвокатты кайра жоопту алган жоопту ошол кишиге да жеткирдик адвокат аркылуу да бердик mm -hmm. то есть а киши жөнүндө сөз кылсак аны менен эми ден соолугу боюнча ә, мен барганда кичине жанагы давление кан басым боюнча маселе көтөргөн ошондо бул маселени да көтөрдүк врачты камсыз кыла врач карасын врач бар экен аны деле карап атыптыр дежурный фельдшер да бар экен то есть контроль болуп атыптыр баягы тыштап кетти карабай койду дегенде мен ал сөз жалган э садыр жапаровду да кошо кетсеңиз ал кишинин даг укугу корголбой жатат деп качараак тиги бүгүнкү күндө өзүңүз көрүп атасыз да тиги баардыгы эле ошол маселени козгоп биздин бүгүнкү мамлекетте таптакыр башка көйгөй жок бир эле садыр жапаров абакта жатып баардыгы артка кетип атат деген пикирге да келип жатышат ошол боюнча айтып кетсеңиз эми садыр жапаров менен менин кызматкерлерим бир үч төрт жолу жолугуп мен бир төрт беш жолу жолуктум го өзүмчү эми ал жерден бул жерде айтчуг айтууга болбойт бир топ ой пикирин айтты бир топ көз карашын айтты бир топ окуялар жөнүндө айтты мен ага жооп бердим ал менин алдымда койгон омбудсмен катары койгон маселелер боюнча мен прокуратурага кайрылдым парламентке кайрылдым то есть мындайча сотко кайрылдым дегендей тиешелүү жоопторду алдым мен айттым ай могуеки силердин компетенцияга кирет экен садыр нуркожоевич жапаров мобул маселени көтөрүп атат атамбаев алмазбек шаршенович моуну көтөрүп атат өз учурунда талгарбеков бекболот талгарбекович муну көтөрүп атат марат султанов мурдагы сот билесиңер городской сот ал моундай көтөрүп атат деп ушулардын баарын мен басып алып отурган жокмун буларды берип иштеп жооп берсе эмне үчүн могул жоопко жакшы жооп берген жоксуңар кайра карап бергиле деп мына жолугуп сүйлөшүп бул иш постоянно жүрүп атат жүрүп атат мындан келди бул омбудсмендин ишинде акыйкатчынын ишинде бир топ коомчулукка айтпай турган ички арада жүрө турган иштер бар экен ал боюнча сиз көп коомчулукка айта албайт экенсиз э анда ал эми коомчулук ошону талап кылып жатат баардыгы ачык айкын болсун деген